Пушкин атындагы №1 орто мектеп гимназиясы, кыргыз тили, үчүнчү класс, мугалим Сайбекова Айнагүл Амановна. Окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн мектептер үчүн. Кыргыздар сөздүн чебери, кыргызда күмүш кемери. Кыргыздын салтын унутпай, кыргызча салам берели. Саламатсыңарбы, балдар! Кутман күнүңөр менен! Ден соолугуңар жакшыбы? Мына жакында бизге жаңы жыл келет. Жаңы жылда токчулуктун, молчулуктун, ынтымактын, биримдиктин жылы болсун, балдар. Ал эми азыр биз китеп, дептерибизди ачып, сабакка даярданалы. Биздин бүгүнкү өтө турган темабыз — кайталоо, тест менен иштөө. Сабагыбыздын максаты: өтүлгөн темалар боюнча сөздөрдү өздөштүрүп машыгышат, жаныбарларды, жаратылышты коргоого, сактоого үйрөнүшөт, алган билимдерин турмушта колдоно алышат, логикалык ойлоосун өстүрөт. Ал эми тест менен иштөө тестин таанышабыз азыр, балдар. Кымыздын даамы кандай? Ачуу, кычкыл, таттуу. Жылкы кайда жашайт? Токойдо, тоодо, короодо. Түлкүнүн баласын тап. Бачики, бөжөк. Мына, балдар, ушундай суроолор менен таанышабыз. Биз бул темалардын баардыгын экинчи чейректе өткөнбүз. Бул темаларды, суроолорду кунт коюп, жакшылап окуп чыккыла дагы, туура жообун дептерге жазып жөнөткүлө. Эгерде булардын баарын туура тапкан болсоңор, балдар, анда силер азаматсыңар, эң сонун жоопторду бере алдыңар, балдар. Ал эми, балдар, үй бүлөңөр менен ынтымакта, ден соолукта болуп, үйдө бол эрежесин бекем сактап, колуңарды самындап жууп, бетиңерге бет кап тагынып, ар дайым ден соолукта болгула. Ал эми үйгө тапшырма: 92-беттеги жетинчи көнүгүү, кроссвордду таап жөнөтөсүңөр. Андан кийин биз, балдар, каникулга чыгабыз. Каникул мезгилинде чана тээп, лыжа тээп, кардан киши жасап, жаңы жылды көңүлдүү тосуп, анан кайрадан жолугушканча сак саламатта болгула. Сабакка активдүү катышканыңар үчүн чоң рахмат. Ден соолугуңар бекем болсун.